Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 19 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген Ошский районунда жайгашкан мына ушундай төрт кабаттуу общежитиянын экинчи кабатынан сатыла турган бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, келесиздер, жашайсыздар. Жакшы жери, туугандар, экинчи кабат. Анан суу, свет, газ, отопление, канализация баардыгы бар. Бул общежитияда, билесиздер, сатылуучу жанагы бир комнатабыз могул подъездде, экинчи кабатта. Мына ушул комнатаны көрүп атасыздарбы? Ушул комната сатышка чыгып атат. Адреси болсо Раззаков 42. Эми адресин бүт баардыгыңыздар эле билесиздер, туугандар. Ошол себептен кыска нуска эле маалымат берип атам. Оңго бурулуп, бул жака бир аз эле жүргөнүңүздөрдө мына оң тарапта сатыла турган бир комнатабыз жайгашкан. Бул ошондо экинчи кабаттын коридору. Мынау эшикти ачсаңыздар, уже секция болуп калат, туугандар. Бир секцияда төрт бөлмө бар, бирөөсү сатыкка чыгып атат. Так, мына эшикти ачып киргениңиздерде секциянын коридору бул. Могул жакта кладовкасы бар, ажатканасы бар, туугандар. Могул жерде көрүп атасыздар, суу деле чыгарылган. Бул жакта азыр эки комната бар. Могул жакта дагы бирөө бар экен. Мынау ортодогусу, үчүнчүсү сатыкка чыгып атат. Жалпы аянты 17 квадрат метр, техпаспорту бар, документи так. Асты полу краскаланган, туугандар, обой, потолоктору дагы краска болуп туруп, таптаза болуп турат. Негизинен ремонту жакшы. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, центральный отопление, центральный канализация, газ баардыгы бар. Бул жакта жакшы жери, балкону деле бар экен. Чыксаңыздар, мына домдун алды ушул жерден дагы көрүнүп турат. Ошский райондогу жанагы чоң жаңы дом. Домдун алды кеңири, парковочный местолору бар. Ушундай сонун экен. Кыскасы, туугандар, мына сатылуучу комнатабыз күнгөй тарап. Азыр саат где-то 1-2 болуп калды, уже күн тийип аткан учуру. 2ден баштап кечки 6-7ге чейин сатылуучу комнатага күн тийип турат. Жалпы аянты 17 квадрат метр. Ушундай суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, техпаспорт деле бар экен. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп ээси мага информация берди. Эми сатылуучу ушул бир комнатаны сиздерге баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 1 600 000 сомго бааланды. Анан жакшы кеми бар, туугандар. Айткан баасын эч ким сатпайт, түшүрүп берет. Азыр эми однокомнатныйлар 3 миллион болуп атат, а бул жерде тең жарым баасы болуп атат, 1 600 000 сом. Анан жакшы кеми бар, экинчи кабат, туугандар. Ошол информацияны да жакшылап эске алып коюңуздар. Ушундай. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, соодалашыңыздар. Жакшы түшүрүп берет экен. Мына, туугандар, күнгөй тарап. Могул жерден дагы домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат, сонун.